Ассалому алейкум. Охайо минасан. Кечээ тиги комментарийде «Байке, какырык жокпу Японияда?» дейт. Издеп көрөлүчү. Барбы, жокпу? Даже ботинкемди чечип туруп, мынакей ак носки басып көрөйүнчү, ак носки менен. Какырык барбы, жокпу? Ия. Көрүнбөйт го какырыктар. Канакей, киши баскан жак менен баскыла деп айтасыңарбы? Мынакей носки менен басып жүрөм. Канча кирди экен носки. Какырык, какырык. Ия. Какырык жок. Көрүнбөйт. Бул жерде эмне экен? А, бул суу, тиги. Кондиционердин суусу. Булчу? Бул какырыкпы? А, жок, бул суу экен. Көрүнбөйт. Ой, какырык көрүнбөйт эч жерде. Мына ак носки менен басып жүрөм. Эч жерде какырык көрүнбөйт. Эми носки текшерели. Кирдедиби, кирдеген жокпу? Ботинкени, ой, ботинке деп эдим, ботусун таштап кой. Так, кирдептирби? А, чуть-чуть кирдеп калыптыр, э? Ну ничего. Мынакей. Кана, биякчы. Ай, таптаза. Таптаза, көрдүңөрбү? Мына ушул. Байке, какырык таап бер дейт. Какырык көрүнбөйт. Вообще көрүнбөйт. Тиги кондиционердики. Эми киши баскан жерди карайлы. Может, бирөө акырын түкүрүп койду, тиги баскан жерди көрөлү. А маска эмне таанып жүрөт дейт. Бизде эме, тиги кафун деп коет, эме башталды. Аллергия на цветение. А мына могу жерде бир жвачка бар экен. А, мына бирөө жвачка таштап коюптур. Эй, мына ошондой Японияда бар, көрдүңөрбү, жвачка таштап коет. А мына экинчи жвачка таптым. Биякчы, түкүрүп турбу? Бияк көрүнбөйт. Биягында да көрүнбөйт, таптаза. Эмне мынчалык? Елки, шылдың кылды да, какырык жок. Түкүрүк жок вообще. Вообще түкүрүк жок. А мына үч жвачка таптым. А болбосо бүт карган болобу же эмне? Же түкүрүп койгонбу? Кой, ладно, давайте. Едем дальше. Кеттик. А мынакей бул электрический Nissan деп коет. Электрический Nissan. Тарткам мен, эмемде, каналымда бар. Мунусу чоңусу. Муну деген о деп, Nissan деп мени айтат. Түшүндүңөрбү? О, Nissan деп мени айтышат. Байке деген сөз. Кеттик, давайте. Ой, буну айланып атат, өкүртө.